Бүгүн төнтарда Россияда мигранттар айдоочу күбөлүгү жок, иштей албайт. Бул тууралуу ТАСС маалымат агенттиги билдиргендигин 5 News KG порталы жазды. Маалыматтарга караганда 2013 жылы Россияда Россия Федерациясынын айдоочулук күбөлүгү жок айдоочуларга унаа айдоого тыюу салуу боюнча мыйзам кабыл алынган. Аталган мыйзам 2017 жылдын 1 июнунан тарта күчүнө кирди. Мыйзамга ылайык чет өлкөлүк айдоочулук күбөлүгү бар айдоочулар жүк же адамдарды ташууга тыюу салынат. Эгер айдоочу күбөлүгү жок болсо 50,000 рубльга чейин айып салынат. Россия Федерациясынын айдоочулук күбөлүгү жок айдоочулар жумуштан бошотулат. Быйыл Ысык Көл жээгинде мугалимдер үчүн эс алуу жайы пайда болот. Бул туурасында кечээ премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Ысык Көл облусунун Сарой айылындагы Асыл ден соолукту чыңдоо комплексине барган учурда маалымдады. Өкмөт башчы белгилегендей, бүгүнкү күндө Асыл комплексинин имаратын ремонттоо боюнча чечим кабыл алынган жана анын аймагында билим берүү тармагынын кызматкерлери үчүн 400 орунга ылайыкталган 5 кабаттуу жаңы ден соолукту чыңдоо борбору салынат. Сооронбай Жээнбеков бул максатта республикалык бюджеттен 300 миллион сом каралгандыгын баса белгиледи. Пансионат эс алуучуларды жылы бою кабыл алып, ден соолукту чыңдоо борборунда бардык зарыл болгон шарттары түзүлөт. Ош шаарындагы шоколад базарында чыккан өрт базардын ичиндеги соода түйүнүндө ширетүү иштерин жүргүзүп жатканда чыккан. Турмуш басылмасы билдиргендей, күйүп кеткен соода түйүн баалар сакталып тургандыгы белгилүү болгон. Кечээ күнү саат 2:30 чамасында чыккан өрт саат 4:00 өчүрүлгөн. Кырсыктан адамдар жабыркаган жок. Соодагерге келтирилген зыян эсептелүүдө. Эми 5-чи класстын окуучулары үчүн күн сайын англис тили сабагы өтүлөт. Бул туурасында билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева билдиргендигин Новости KG сайты жазды. Кудайбердиеванын айтымында учурда мектептерде 3-чү класстан тартып англис тили сабагы жумасына 2 гана жолу киргизилген. Ошондой эле жаңы жыл башынан тартып ведомство информатика сабагын азыркыдай 6-чы класстан тартып эмес, 5-чи класстан эле киргизүүнү пландап жатат. Ирандык эки альпинист Махти Аббоси менен Хумаюн Ману Чехри Памирдин түштүк батышындагы Карл Маркс чокусун багындыруу боюнча ийгиликсиз аракетинен кийин Душанбе шаарына кайтып келишти. Экспедициянын 3-чү мүчөсү 58 жаштагы Ахмат Нагбайон тоодон кулап каза болгон. Ахмат Нагбайондун өлүмү тууралуу биринчилерден болуп, ирандык массалык маалымат каражаттары тажик элчилигине шилтеме берип билдиришкен. Элчилик өкүлүнүн айтымында окуя 19 майда ирандык 3 альпинисттен турган топтун Карл Маркс чокусун багындыруу аракети маалында болгон. Ахмат Нагбайон кулап кетип, төмөн жактагы муздун жаракасына тыгылып калган.